ушул акыста куруш керек. Билгенде бүтпөй турган жумуш да туурабы? Бул бийик болгон аябай. Да, муну эмне кылыш керек? Я. Жер бөлүп жүрүп калат. Жок, күнөшү ишин сөйгү бар жерде буюмдар бар, карапалары бар. Тиги күмүш идиштери болот сөөктүн жанында. Шакет түшкөн болот. Эркек бар көпчүлүгү. Анын кийими менен тили белгисиз. Бирок Аристоп деген окумушта айтып атпайбы? Усун десең кыргыз деп түшүн, кыргыз десең усун деп түшүн депчи. Түндүктөн түштүккө карай коюлган да булар, э? Ооба, түндүктөн түшкө карай. Тигинде мунун радиусу кичирээк экен, эй. Тигинин радиусу чоң, мунун радиусу кичирээк экен. Бирок өтө чоң таштар менен ай. Көрүндү? Мына өтө чоң таштар. Ушул таштарды сүйрөтүп келишкендер. Балбандар көтөрүп келгендер мына. Топ салган. Булар болсо топурак менен таш, сай таштар. Сайда таш келишкен. Бул кичине градус. А мунун жанында бар экен, көрүнүп тигиндей. Бирөө.